Una mekemesinin Ош облыстык филиалына күнүнө айдоочулук күбөлүгү алуу үчүн 100'den ашык жаран кайрылат. Алардын 20% экзаменден жыгылып кайра-кайра тапшыруусуна туура келет. Алардын катарында Бахтияр Мамешов дагы бар. Ал 3-чү жолу сынакка кирүү алдында турат. Айтымында сынактардын оордугу эмес, жарандардын өздөрүнүн көңүл кош болуп даярданбай келгенинен өтпөй калышат деген пикирде. Туурусу кичине даярданбады элек да, турмуш тиричилик менен, иш менен болуп. Эми с надеждой келдик, эми даярданып келдик, Кудай кааласа өтөбүз деп. Ну, практически үйрөнүп, анан мыякта теоретически дагы өтүш керек да баарычы. Окуп алгандан жөнлө минип жүргөндөн көрө окуганам жакшы да бир жактанчы. Окуп үйрөнгөн, анан кийин практически өтсө ошонусу жакшы деп ойлойм да менчи. Мекеменин жетекчиси сынактан акча берип өтөм деген жаңылыш түшүнүк экенин айтып, андайга такыр жол коюлбастыгын белгиледи. Бул абалдан шылуундар пайдаланып калгысы келүүдө. Акыркы күндөрү интернет желесинде айдоочулук күбөлүк жасап беребиз, эч кандай сынак тапшырбайсыз, авто мектепте окуп кыйналбайсыз деген жарыялар күн санап өсүүдө. Эми жасалма прованы биз кылбайбыз да, жасалманы ошо кылып аткан адамдардан сураш керек да. Бирок азыр жасалма прованы кылды биз да угуп атабыз, паспортту кылып атат деп угуп атабыз. Бирок бизден жасалма күбөлүк чыкпайт. Эгерде башка адам болсо, ал компьютер ачпайт. Даже бир тууганы болсо дагы, даже эгиз балдар болот, ошондой ачпайт компьютерчи. Айдоочулук күбөлүктү 2 күндө жасатып берем дегендердин бири менен байланыштык. Кызматы үчүн орточо 7000 сом сурап, акчаны алдын ала сурады. Мындан улам биз аны интернет шылуундарынын бири экенин байкадык, анткени мындайлар акчаны алар замат дайынын таптырбай кетери белгилүү. Бул кадимки алдамчылык схемасы экени белгилүү болду. Унанын адистери жасалма жол менен айдоочулук күбөлүк жасайбыз дегендерге ишенбөөгө чакырат. İçki İşler Ministerliği социалдык тармактарда тез жана арзан баада айдоочулук күбөлүк жасалат деген жарнамаларга ишенбөөгө чакырды. РТВ кечпи жасалма документ жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери тарабынан аныкталат. Андай учурда кылмыш ишин козгоо үчүн тиешелүү органдарга өткөрүлүп берилет жана кылмыштын жазасы 2 жылдан 5 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратуу менен чектелет. Окуп, экзамен тапшырып гана ала алат да. Анан бул жасалма айдоо көлүктү мисалы көчөдө бирөө жасатып алып айдап жүргөн болсо, буну биздин кызматкерлер жол кыймыл коопсуздугу бөлүмүнүн кызматкерлери көчөдө иш алып барган учурда мисалы подозрение болсо айдоо көлүгү. Айдоо көлүктөр өзүңүз билесиңер пластиктен жасалат. Если жасалма экенин күмөн санаса ар бир кызматкер айдоо көлүктү түндүк аркылуу азыркы приложение чыккан го жаңы. Ошол боюнча өзүнүн правонун эмеси бар, номери бар. Ошол номер менен түнү аркылуу терип тасыкта алат. Мисалы, жасалма эле оригинал экенине. Кыргызстанда жеңил машина айдоо укугун берүүчү айдоочулук күбөлүктү 17 жаштан тартып алса болот. Күбөлүктү айдоочулукка үйрөтүүчү мектепти аяктаган теориялыктагы, практикалыктагы сынактан өтө алгандарга Унаа мамлекеттик ишканасы жазып берет. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Оштубу.